Жакшы. Жакшы, кудайга шүкүр. Эме тартып койдум. Оңол жана эжеси. Ооба, болду, болду. Эми эми эстедим. Келип жоласың, оңоңуз. Жашоо жакшы элеби? Жакшы. Эмне кылып жан багып атасыңар биякта? Биз көлдөн бүгүн келдик бияка конокко. А, конокко келдиңер. Мен 5 динар сурап атам. Эмне кылып жан багып атасыңар? Бияктан көпчүлүгү мал чарбачылык. Мал чарба менен, э? Мал сал менен. Каникулда балдар Караколго барабы? Айылга барып турабы? Айылда. Туугандардыкына барышат. Туугандардыкына окуу башталганда келет, э? Үй жайы жок. 30дай үй бүлө уштап атасыңар. 35 түп. 35. Жакшы. Анда жолду жасап койсок, көбөйөт экенсиң. Жол жасап койсок. Жол. Жол эле. Буюрса, жолду жасайбыз, асфальттап ар жак бери жагы. Ортосунан 10 километр туннель казып беребиз. Ашып ашпай түз туннель менен кетип турасың. Биякты биз өзүбүз мамлекет көзөмөлгө алып азыр карайбыз. Эми убакыт саатыбыз эми жетти. Көрүп аттыңар өзүңөр. Республиканын башкы Көрүп атабыз баарын. Жакшы. кыдырып баарын жасап атабыз, эми мына эңил убакытыбыз. Өмүрүңүз болсун, ден соолук берсин. Кудайым сизге. Эңил чекеге салганы келесиң. Туугандарга келдик. Көлгө түшпөй бияка келдиң. Жакшы, сонун жерде. Түшпөйсүң. Жакшы турсаңар болду. Караколдон тез арада эле аласыңар. Очередиңер менен эле жетесиңер. Очередиңер менен эле азыр мына 10 үйдү тапшырабыз, 500дөй квартира жакында мына. Августтун бир 8инде тапшырабыз го дейм. 8инде. Ошондо кийинки жыл, келаткан жылдын бир март апрелдеринде дагы тапшырабыз бир 20дай, 30дай үйдү. Ошондо эле бүт жетип каласыңар. Караколдо көп деле очередь жок, аз. Азсыңар. Жетишесиңер ага неме кылып. Ишиңизге ийгилик. Биз ошо биринчи жолу президент келип атат, анан Сүйүнүп атабыз, сүйүнүп атабыз. Ишиңизди Ишиңизге ийгилик, ден соолук. Эң биринчи көйгөй ушул бизде жол. Жол маселеси. Жол маселеси кышкысын аябай кыйын болот бизде. Ашуудан бери карай өтүш өтө Буюрса, азыр өтө кыйын. туннелге чейинкисин, анан андан берингисин жасап баштайбыз быйыл. Эмки жылы күзгө чейин буюрса бүтүп калат. А туннелди эми бир эки 3 жыл керек болот. Түздөп эле.